30 жылдан бери кумтөр алтыны өлкөбүздө эмес, бир ууч шылуундардын тобунда айтты. Канадалык Центара компаниясы миллиарддаган доллар пайда гана көрбөстөн кенди жырткычтык менен казып жаратылышыбызга эбегейсиз зыян келтирген. Кен казып баштагандан бери алар кумтөрдөн 14 миллиард долларга жакын пайда көрүп, чейрек кылым ичинде Кыргызстанга арзыбаган гана бөлүгүн беришкен. Кумтөр долбоорунда ири коррупция, алдамчылык болгонун мурунку өлкө башчысы Аскар Акаев дагы жакында эле мойнуна алды. 30 жылдан бери кыргыз президенттери менен өкмөт башчыларын сатып алып көнгөн Центера бул ирет кыргыз бийлигинен мындай чечкиндүүлүктү күткөн эмес. Алдастаган абалда алар ондогон жылдар бою жөнгө салынган байланыштарды тезинен үзүүгө аракет кылып, өнөктөштөр менен болгон келишимдерди жокко чыгарып, бардык транспорттук логистиканы кыйратууга киришти. Центера Голдтун топ менеджерлери кандай жол менен болсо дагы кендин ишин токтотуп, өздөрүнө ылайыктуу келишимге кол коюуга кыргыз бийлигин мажбур кылабыз деп ойлошкон. 2021 жылдын июнь айынан баштап алар бардык өзгөчө чет элдик товар жана кызмат көрсөтүүчүлөргө катары менен каттарды жиберип, кызматташууну бир тараптуу токтотконун эскертишкен. Биздин жана коллективте жана снабжениянын малдары жакшы иштеп, ошолор менен кат алышып, жана поставщиктерин кээ бирлер болсо баарын шартты түшүнүп, жок дегенде 50% предоплата кылгыла дегенде суранычтар болду. Алар менен сөздөк, ошо предоплата кээ бирлер 100% предоплата дейт. Аларын да жасап атабыз. Ошо баар бир поставщиктер менен өзүнчө бир сүйлөшүп тилге келип дегенде алар деле түшүнүп атат шартты. Аларга да сатыш керек, бул соода дейт. Биз болсо даягда эле иштеп атабыз. Кудайга шүгүр, азыркы чейин запчастьларыбыз бар. Андан дагы эгерде кээ бир поставщиктер иштебей токтотуп калса, биз анда альтернативный деген башка поставщиктерге кайрылып атабыз. Ошолорго төлөп, ошолордон ошондой эле запчасть таап атабыз. Бизде колубузда кудай буюрса бар. Ошол эң баягы биринчи 1.5 ай иштеп жакшынга пайда да көрдүк, бизде прибыль бар. Ошол акчаны жумшап атабыз. Буюрса кумтор эми токтобой калды. Кыргызстан кенди өз алдынча иштете албайт. Алтын өндүрүлбөй кыргыз экономикасы кыйрат деген Центеранын тилеги таш капты. Кумтөрдүн убактылуу сырткы башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүктүн жетекчилиги менен кумтөр кадимки штаттык режимде иштеп, мамлекет жана кызматкерлер алдындагы бардык милдеттерин толугу менен аткарууда. Обращаюсь к Центере, к руководству. Мен Центеранын жетекчилигине Скотт Берри, Дэн Дежарденге кайрылам. Токтоткула. Бул кармашта силер укпайсыңар. Дүйнөдө тетик толуп жатат. Катерпиллер болбосо ортуна Хитачи, Комацу жана башка көптөгөн өндүрүүчүлөр бар. Башкасын тапсак болот. Жер биздики, кен бизде, алтын алдыбызда. Кандай болбосун биз аны иштетебиз. Ошондуктан мындай мышык чычкан оюну эч кимге кереги жок. Алар бир чындыкты моюна алышы керек. Биздин артыбызда 4000 кызматкер. Алардын үй бүлөлөрү жана бүтүндөй Кыргызстан турат. Бизди чөгөлөтөбүз деген аракеттери эч кандай майнап бербейт. Мындан тышкары убактылуу тышкы башкаруучу тарабынан товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатып алуудагы ачык айкындуулукка өзгөчө көңүл буруу демилгеленген. Компаниядагы мурдагы келишимдер дагы укук коргоо органдарынын катышуусунда тыкыр текшерүүгө алынууда. Эң негизгиси учурда кендин ишмердүүлүгү үчүн керектүү болгон бардык материалдардын кошумча бөлүктөрдүн жана күйүүчү майдын запасы жетиштүү.